Айылдарда чарба техникалары толук кандуу эмес. Мындан улам айрым шаймандарды жергиликтүү эл өздөрү жасап пайдаланышууда. Буга чейин шаалы өсүмдүк атайын комбайндын жардамы менен оорулган болсо, базар коргондо колго жасалган агрегатты колдоно башташты. Заводдун өндүрүшү болбогону менен бир топ ыңгайлуу жактарын санап беришүүдө. Толугу менен кийинки материалда сөз болот. Шалы өсүмдүгүн оорууда атайын айылдыктар тарабынан жасалган агрегат жардам берүүдө. Колго даярдалган бул шаймандын инструкциясы башка жактан көчүрүлүп келинген. Бир айга жакын убакытта жасалганын айткандар эми базар коргон аймагына бул чоң иш берерине ишеним артып турушат. Анткени заводдун өндүрүшү болбогону менен көп ыңгайлуу жактары ойлонуштурулган. Аппаратты жасадык. Буга эми основной запчастары эми швеллер. Лист, сетка кетти. Муну биринчи рамасын топтоп, анан корпусун жасап, түйүнү элек койдук. Аркасында эки вентилятор бар. Бири пакал чыгарат, бири шалыны тазалайт. Шалыны сындырбайт. Кийинки жылга урукту беймарал иштесе болот шалыга. Буга чейин шалыны орууда атайын комбайнды пайдаланышкан, эми жасалган шайманга кезеке тургандар көбөйүүдө. Сындырбай бир таза чыгарганы жагынан мунун айырмасы бар экен. Биздин балдар ошо бир коңшу райондордон көрүп келген экен. Ошол ыкма боюнча ушу биздин айылдын балдары жасашып тур ушуну. Азыр ушу мен ушу шалын эктим эле 1 гектар шалы ушуга салып чыгарып көрүп атабыз. Жыйынтыгы жаман эмес. Мунун атын шалы чыгаргыч, шалы тазалагыч деп койдук. Ушу комбайн десек окшобой калат. Шалы өсүмдүгү мээнетти көп талап кылуучу дан эгини экени белгилүү. Анткени жазы менен үзбөй сугарууну талап кылат. Бышкан учурда да кол менен оруу алып, андан соң гана комбайн же атайын даярдалган агрегат менен тазалап алышат. Бул жумуш менен эле таза күрүч пайда боло койбойт. Тегирменге алып барып актатуу да зарылдыгы бар. Биз дагы кече ушул станок менен шалыбызды чыгардык. Айырмасы жана жогоруда айтып кеткендей чоң экен. Экономичный экен дыйкандарга. Соляркасын аз куюп беребиз, азыраак неме кылат экен, расход азыраак кетет экен. Жазы менен эккен эгин топтоп алып атышат бүзүндө мына. Учурда Кыргызстан аймагында эң негизги керектелүүчү бул айыл чарба техникалары болууда. Жыл сайын лизингке бир топ техникалар алынганы менен анын баары дыйкандарга жете бербейт. Кыргызстан агрардык өлкө делгени менен бул багытта көңүл буруу бир топ солгундаган. Азиза Пусурманкулова, Рамис Каимов, Улукбек Боронбаев, 7-канал, Жалал-Абад.